Salamastar Urmattuu Teskavar kanalın körüçülörü, Urmattuu mekendiştir. Men sizlerge bul çıgарылышта Ош шаарынан сатылып жаткан бизнеске ыңгайлуу жер участогу боюнча маалымат берем. Сиздерге далекте түшүндүрүп кетейин, көңүл буруп туруңуздар. Мен турган жер Ош шаарына караштуу Фурхат айылы. 4 километр жүрсөңүздөр Фурхаттын кургабойуна барасыздар. Муну ушул сиздер көрүп турган трасса Ош Алай трассасы. Жолдун бул тарабында болсо Ош Алай кафеси бар. Бул тарабында болсо Петролиум заправкасы бар. Бул тарабында болсо Кыргызстан заправкасы. Ушул эки заправкасынан түз эле 10 адырга Төлөйкөнгө караган жол, тактап айтканда эски мал базарга баруучу жол менен 200 метр киресиздер. Ильяс Адишев көчөсү сатыла турган жер участок 200 метр ушул жолдун боюнда. Мен трассадан 200 метрде жол жүрүп, сатыла турган бизнеске ыңгайлуу жерге келип калдым. Муна ушул жер, урматтуу Тескавардын көрүүчүлөрү, ушул бизнеске ыңгайлуу жер сатыкка коюлду. Сиздерге жердин ээсинен маалымат алып берейин. Жердин ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Денсоолук жакшыбы? Жакшы. Бул жер жолдун боюнда экен, э? Жакшы. Жердин жалпы аянты канча экен? 5 сот. Жалпы аянты 5 сотук, э? Ооба. Жалпы аянты 5 сотук. Границасы кандай болуп калат? Мына ушул кошунанын үйүнүн заборунун тетиги бүткөнгө чейин болсо керек, э, бул тарабы. Мына ушул Песка блоктун башынан аягына бул жага. Мына ушул Песка блоктун башынан бул тарабы Песка блоктун аягына чейин экен. Бул жак границасы ушундай. Бул жагы тетиги дөңгө чейин болуп калат да, э? Ана ошо дөңгөн ана үйдүн артынан 1 метр 2 метр. А, мынау кошунанын үйүнөн 2 метр бери жылат, э? Бир аз граница. Ооба. Жакшы. Бул жерге таш тоеп койсуз да, ака? Таш. Кандай пландар болгон эле? Ошол жерге магазин эме курабыз деп. Магазин курайын деп пландаштырдыңыз эле жолдун боюна, э? Ооба. Жакшы. Мына караңыздар, 1 2 3 машина таш төгүп койуптур. Мына. Жолдун боюнда, мына границасы мына ушул дөңгө чейин, дөңдүн аркы бети жол. Мына. Бул жер бизнеске ыңгайлуу, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер алсаңдар бул жерге ар кандай өзүңүздөр каалагандай дүкөн салсаңдар болот, заправка кылса болот дегендей. Себеби дегенде муну жол, муну трасса келечекте аябай жакшы. Бул кандай трасса болуп калат экен? Бул объездной жол да. Объездной жол. Ош Баткендин объездной жолу, а? Ооба. Ушул трасса менен туура барса мал базар, мал базардан ары Баткенге карай кетүүчү жол. Келечекте бул жол чоң эле трасса болчу да, э? Ооба. Жакшы. План ушундай. Мына планы аябай жакшы. Келечекте бул жер өтө бир бизнеске ылайыктуу өтө жакшы жер болот. Азыр дагы ошон үчүн сатып аттыр. Эмнеге сатып аттыңыз ака жерди? Акча керек болуп калды. Акча керек болуп атат. Жакшы. Эми айтыңызчы, баасыны канча сурап атасыз? 35 сурап атабыз. 35 миң доллар, э? Ооба. Жакшы, уктуңуздар. 35 миң доллар дейт баасы. Кем болобу ака бир аз? Ооба. Кем болот, а? Ооба, түшүп берем. Вариант жолдор кандай? Шаардан квартира болсо же автоунаа болсо? Боло берет, сүйлөшөбүз. Жакшы. Вариант жолдор да бар. Урматтуу көрүүчүлөр, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасын дагы бир аз түшүп берем дейт. Бул жерде суу маселе кандай экен? Суу мал биякта канал өткөн суу. Биякта канал бар, а? 30 адыр каналыбы? Жок. Он адырын каналынан түшкөн арык суу да. А, 10 адырын каналынан түшкөн арык суу бар, э? Мына жерден труба өткөн. А, мына жердин ортосунан труба өткөн. Таза суу. Таза суу. Кран чыгарып эмелсе болот. Ошол турбадан эле кранты чыгарып алса болот. Болот, а? Экинчи линия бар, мына аркы дөңдөн дагы өтүп кеткен жаңы линия. Ал жактан дагы түшүрсө болот. Эки жолу бар да. Жакшы. Суу маселеси жакшы экен. Бул жерде суудан көйгөй болбойт.
мынау жердин ортосун карасаңдар, ушул жерден мынау кошуналардын үйүнө кранттын линиясы өткөн дейт. Ошол линиядагы суудан силер ичүүчү суу кранты чыгарып алсаңдар да болот. Жакшы. Электр энергия машинасы жок эле. Бул жер шаарга аябай жакын. Электр энергиядан, суудан дагы маселеси жок. Мына урматтуу көрүүчүлөр, жер ушул, баасын уктуңуздар, 35 000 доллар. Вариант жолдору дагы бар деп айтты. Силерге көрсөтөйүн экен, бул тарабында больница бар экен, а? Мына больницанын маңдайында, трассанын боюнда баасын уктуңуздар. Мына документи кандай экен? Документи жакшы? Кызыл китеби бар. Кызыл китеби бар. Çalınızlar, alınızlar, yer öte sürüşüne satılat, bizneske layıklı, sizlerge nasip kılsın, görüşkünce.